Жараткан Алла Таалама чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи саламга саламдар жана салаваттар болсун. Кандай бакыт бүртугандар, кандай жакшы бардыгыбыз эң акыркы пайгамбардын үмөтү болуп калганбыз. Пайгамбарыбыз болсо бизге үмөттөрүнө кандай деген асыл алтын осуяттарды калтырып кеткен. Ошолордун бириси мусулмандар бири бириңерди капа кылбагыла, таарынтпагыла, таарынтсаңар үч күндөн калбай бири бириңерди ыраазы кылып кечиришип алгыла деген. Эгер антпесеңер ал мусулмандар бизден эмес деген коркунучтуу хадиси бар. Эмесе урматтуу угандар кайрадан алыңыздар да кечирип кой рубрикасы менен мен Жакут Сыдыков. Ассалому алейкум. Адатыбызча менин өзүмдүн сүйүктүү болгон кесиптештеримдин бирин дагы жолдон кармап алдым. Эмесе сурашып коелу, Темир Дамирбеков кыргыз эстрада жылдызы. Ассалому алейкум. Рамазан айыңыз менен куттуктайбыз. Орозо кармадыңызбы? Иншалла кармадык. Буюрса быйыл 4-жү жыл. Жалпы кыргыз эли ассалому алейкум. Эмнеге Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жакшы, жакшы экен. Рамазан айында мен ушунчалык берекелүү ай, жакшы ай. Чынын айтыңызчы, мындай эртең менен ооз бекиткенге жетишип атабызбы же ага чейин уктабай эле жүрөбүзбү? Негизи өзүңүз билесиз, ошол чыгармачыл адамдар көбүнчөсү ошол түнкүсүн көп уктабайбыз, көнүп калганбыз. Оозду ачабыз, ошол ойдон оозду жаап, анан кийин уктайбыз. Жакшы. Мен дагы ошентип атам, себеп дегенде 3:20, 3:28 Бишкекте ушундай эмети жабылып атат азыр. Анан тарабих намазы болот, тарабихтен кийин эле кыскасы үйгө барасың, 12 болот, 12:00 бир 2 саат чыдап койсоң ооз бекиш керек экен. Ушундай болуп атат э. Орозо кабыл болсун. Мен аябай кубанычтамын. Рамазан айында кыргыз элиме кандай кеңеш бересиз же кандай каалоо айтасыз? Каалоо айтам. Негизи ушул Рамазан айы өтө ыйык ай, мынакей 30 күн ошол көп нерседен нафисти тыйып тамак аштан, бирөөнү тарынтуудан, жаман сөз айтуудан. Андыктан ушул ыйык айда мен баарыңыздарды Алла Таала ушул күнгө жеткирген менен мынакей баарыңыздарды куттуктаймын. Орозоңуздар кабыл болсун деп айтам. Бизге да дуа кылыңыздар. Амин, амин. Чоң рахмат. Темир, биздин оюбуз түшүндүң окшойт. Биз кечирип кой рубрикасын тартып жүрөбүз. Кимде кимди капа кылсаң кечирим сурап койсок, бирок ошонун баарынан кечирим сурай аласың, сен көп болуш керек э сеники. Бирөөнөн кечирим сурама. Негизи сен көп угамда Темир мындай болот, Темир тигиндей болот деп таарынгандардычы. Окшойт көпчүлүгүн таарынтканым. Бирок тамаша. Бирок мен чындыгында көп кишини таарынткам. Мен өзүм моюнга алам. Эми таарынтканда мен өзүм жакындарым таарынтсам мен дароо кечирим сурайм. Ушул адатым бар. А бирок көчөдөн же бир унаа токтотууда бир место талашып калып, орун талашып калып же балким ушундай бир көчөдөн бейтааныштар менен бир аз туура эмес ачууга алдырбайып катуураак жаман сөз айтпасам да, бирок бир аз ачуумду алдырып мындай эмоциям чыгып бир сөз айтып ийишим мүмкүн. Ошол көрүп тургандар болсо, менин элесимди жаттап калгандар, мага таарынгандар болсо, сиздерден Алланын ыраазылыгы үчүн кечирим сураймын. Жана анын арасында өзүм мен негизи тамашага жакынмын. Кесиптештерим бар, ошол иштеп жүргөн, чогуу иштеген кесиптештерим. Бирок атап реальный кылбай эле мындай кечирим сурап. Жалпы албетте жалпы кечирим сурайбыз, ватсаптардан таратып атабыз, кимден ким менден кетсе жалпы кечирип коюла деп атабыз. Бир адамдын көңүлүн албай эле жок деген да. Биринчиден турайдас, мен ушул Жактыбайга сизден кечирим сурайм. Себеп мен сизди таарынтып алган байке. Сиз аны таарынсаңыз, таарынбасаңыз билбейм, бирок мен үчүн сиз таарын кандай сезилет? Канча күн өттү ошондо бир кайта жазык. Анткени эме жок, мен бирок ошондо кечирим сураган байке, бирок адам жүзү ысык дейт, ошол мындай жүзүмө жүз карашып кечирим сурап атам. Мен ал эчтеке кандай эсимде жок. Андан сырткары мен ушул телеканалда иштейм. Ошол каналда мен дагы бир кесиптешим бар. Зи деп коет аты. Анан ошол тамашайбыз, негизи көп тамашалайбыз. Анан ал да бир күн мага тамашалашып калды: Темир, сен ушул аялдардын көйнөгүн кийип чыга албарбайсыңбы деп. Анан мен да тамаша иретинде мен сени менен качан тамашалашчу элем, сен эмне тамашалаша баштадың менен деп орчундо бир аз сүйлөп коюп таарынып калды. Аягында мен тамаша деп кечирим сурадым, чалдым, бирок эмнегедир таарынча анча жазылбады. Ошол кесиптешим менен анда кечирим сурашыбыз керек экен. Кечирип кой мени көрүп аткан болсоң, жана эң башкысы көрбөсө да көрсөтөбүз биз. Эң башкысы ушул жарык дүйнөгө алып келген таманасты бейиштери болгон мен апамдан, анан сүйүктүү атамдан таарынткан болсом, баарыңыздардан мени көрүп турган кечирим сураймын. Орозоңуздар кабыл болсун деп айтам. Дагы бир жолу чын жүрөктөн кечирим сурайм. Тамирим, сен мынча кыймал экениң билгенмесиң, бирок эми билдим. Рахмат, орозо кабыл болсун, жакшы күндөрдү жолугалы. Кубанычтамын, ассалому алейкум. Сизге да рахмат.